Андан кийин пайгамбардын дагы бир хадисинде келет: "Ад-дунья куллуха матаун ва хайру матаид дунья ал-мар'a салиха". Бул дүйнөнүн бүт баардыгы мындай бир жакшы бир неамат дейт. Ошол жакшы байлык. Ошолордун арасында эң жакшы байлык бул салиха, жакшы аял дейт. Салиха, жакшы аял дейт. Эгерде аялың жакшы болсо, эмне бизде эмне дейт? Жакаңа карат деп коет го баягы жерде. Ошондуктан биз аялды дагы жакшы карашыбыз керек экен. Андан кийин бизде төрт нерсе бактылуулуктан деген сөз бар шариятыбызда. Төрт нерсе бул бактылуулуктарга кирет дейт. Ошонун биринчиси жакшы аял, экинчиси кенен үй, жашай турган үй, үчүнчүсү жакшы кошуна, төртүнчүсү жакшы мине турган улоо. Демек, төрт нерсе бул бактылуулуктан деп эсептелет. Эми элестетип көрүңүздөр, эгерде аялың жакшы болсо, сенин маанайың дагы жарык, маанайың дагы ачык жүрөт да баягы жерде. Эртең менен кеткениңде жылмайып жакшы маанай менен узатса, кечинде жакшы маанай менен тосуп алса, эгер эртең менен чыкканда бүгүн үйдө продукт жок, продукт алып келсең келбе, эт жок, анан тиги жок деп туруп эле сен көңүлүңдү чөктүрүп туруп чыгарса, кечке чейин көңүлүң чөгүп жүрөт да. Кечинде келгенде кандай иштедиң эмес, продукт алып келдиңби деп турса баягы жерде. Мына бул дагы өзүнчө бул бактылуулуктан эсептелбей калат да анда. Эми ошондой эле тескерisi, төрт нерсе бул бактысыздыктан дейт. Ошонун бирөөсү эмне? Жаман кошуна, экинчиси жаман аял, үчүнчүсү тар үй, анан жаман улоо дейт. Мине турган улоонун жаманы. Эми элестетип көргүлө, эгер кошунаң начар боло турган болсо, анда дагы жашоо кыйын болот да. Мисалы, пайгамбардын жашоосун карасаңыздар, көчөгө чыкса, баягы кошунасы таштандым таштап кеткен болот. Пайгамбарыбыз эмне, ошону аттап туруп өтүп кетет же ошо жылдырып коюп өтүп кетет. Ошентип бир күн жок, караса, ошол кошуна аял экен да, баягы жерде еврей аял экен. Анан ошол бүгүнкү таштанды жок, бул эмнеге жок деп туруп кирсе дейт, жаш баласы ооруп жаткан экен дейт. Ошол жерде пайгамбар кирип, бүгүн күндө сизди мен байкап аттым эле, бүгүн көрүнбөдүңүз деп кирип, ал акыбалын сурашып караса, баласы ооруп жаткан экен. "Ла илаха иллаллах Мухаммаду Расулуллах деп койсоң, мен өзүм шапаатым алайын" десе, энесин карайт жана бала. Энеси карап туруп, ушул Мухаммадтын айтканын кайталаган болам дейт да баягы жерде. Ошентип пайгамбарыбыздын эмне мүнөзү менен баягы жерде эмне баягы баланын, аялдын баласы динди кабыл алат. Мусулман болуп туруп, андан кийин о дүйнө узап кетет. Мына туугандар, пайгамбарыбыздын эмнеси экен бул? Жакшы мүнөздөн ошол кошуна аялдын дагы жүрөгү жибиген экен.